Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Көк Жар айылдык аймагындагы Жидеден бүгүнкү чыгарылышта ушул Нурдин аканын коросундагы, Нурали аканын коросундагы бээлерди, өспүрүм тайларды сатууга чыгарат экен. Достор, сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен. Анда чыгарылыш тууралуу бизге кыскача маалыматын Нурали ака өзү жеткизет. Сиздер менен чогуу көрөт экенбиз. Бени ушунда токтоп туруңар. Нурали ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Кородогу эле бээни байлап эле сразу алып чыктыңыз сатууга. Бул бээлер ушул жерде жүрөт. Ушул жерде жүргөн бээлер, а? Наркы кара бээ да жүрөт, а бирок жүгүрүп. А, кара бээ, ол кара байыр. Кара байыр. Эмес. Өзүңүздүкү. Мынау Россиядан келдиби, Нурали ака? Бул ошо Россиядан алып келген адамдардан алганмын да. Алып, эми пул керек болуп, мына чыгарып атабыз. Сатыш керек. Сатыш керек. Бээ жаныбар өтө чоң бээ экен, а? Чоңдугуна кызыгып алганбыз да. Кулун алайын депсиз да. Эмне асып кошулбады. Азыр бооз экен, а, ушунда? Бооз, аппарат менен текшерткен экен. Текшерткен, а? Ошол алып келгендер текшертип аппарат менен. Нарзан өтө болду экен. Анан нарзан бооз деп сатышкан да. Такта. Ошондо канчанчы карын ичиндеги, ака? Үчүнчү карын. Үчүнчү карын. Биз ушундай деп эме кылдык да. Өзүбүзчө же экинчи чыгып калар. Биз үчүнчү деп. Же экинчи, же үчүнчү чыгышы мүмкүн. Мынау кулундар ушунун балдары эмеспи арасындагы? Жок, булар башка. Булар башка, а? Булар башка. Бээнин бою, достор, 1.70ке жакын чыгып калат ушу да. Ошонун тегерегинде болсо керек. 1.70тин тегерегинде чыгып калат экен. Бийик бээ экен. Муну саамак экен, кандай экен, ака, бул? Россияны сааган адам көрбөдүм бирок. Россияда бээ сабайт тең. Жок, бул жерде укпадым да, бизге алып келип дагы эле. Ушу Россияны саап. Эмне кызыл экен, а? Мына, достор, 1.70тин тегерегиндеги өзү дагы көк жал экен, а? Жалы дагы өзгөчө. Куйругу башкача, жалы башкача экен, ака. Жоош окшойт да колго, а? Жоош. Үйрөтүлгөн. Негизи саап ичем деген адам болсо, сааса болот, жоош. Сааса болот. Колго жоош. Колго жоош. Башын көтөрүп кой бир, а? Эме баасын айтың, ака, канча дейсиз? Ден соолук, Баасы жебичи баары жакшы болгон болсо. Ден соолугуна жооп беребиз, жакшы. 250 000 сом. 250 000 сом кеми бар, 2800 доллар айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Монда эгиз козуда ээрчиген, бири тору, бири темир көк. Тайлардын күчтүүлөрү экен, иншалла. Нурдин ака, Нурали ака. Бир бирден көрсөтөлү, а? Бир бирден. Бир бирден, а? Бирөөсүн бергин. Биринчи көктү көрсөтөлү. Айтазым, мына кармап турган. Достор, азыркы эле ушул өзүбүздүн ушул эсеп менен эсептегенде жазга 1 жашар же болбосо 8-9 айлык кулундар экен да, Нурдин ака, а? Ошондой эле болуп калат. Ака, бул кайсыл жактан келди эми? Породасы кандай болушу мүмкүн? Мында ошо Россиядан алып келген эми баягы соодагерлер ушундай эле. Россиядан келген. Өзүңүз дыйкан окшойсуз, ака, а? Таза, а? Эми ошондой. Машалла, мынай. Мынау тайдын мойну башында өзүнчө бир өзгөчөлүк, көкүрөгү бир өзүнчө, чатаякты карасаңыздар. Мына, достор. Көрдүңүздөрбү? Бою канча чыгат, Нурдин ака? Билбейт экенмин ошону. Эч мындай бойго кызыкпай, сыныга карап эле. Бою 1.40тын тегереги чыгып калат экен. Мына, достор, сынын көрсөңүздөр болот. Көкүрөктүн кеңдиги кармаганга жоош экен. Ден соолук, жебичи баары жакшы, а? Жакшы. Көк кашканын баасын айтың, ака, канча дейсиз? 130 000 сом деп. 130 000 сом кеми бар, а? Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Бир бир кой берчи гана. Чу. Чу, жаныбар. Мына. Мына жаныбар. Аяктары жеңил, бир учкаяк болот да, иншалла. Мойну башы да узун. Жакшы тай экен. Нурдин ака, анда торуну көрсөтөлү, а? Экинчи, үчүнчү номер деген. Мына, достор. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. 130 миң, 250 миң, 130 миң. Азыр торуну көрөт экенбиз. Торуну бир жүгүртчүк, жүгүрөт окшойт ушул. Ушул дагы катуу жүгүрөт окшойт. Кое бер. Бир кое берип кой, а. Кое бер, жөн. Жок, кое бербей эле койсун. Кое бербесин. Кое берсе, от жеп, башын жерге салып басып калат. Булар. Бул дагы ошо менен тең, а? Булар нокто жаңы салынып, кичине өтүп атат да. Бирок жок. Тору дагы өзгөчө экен. Машалла, мына. Мунун дагы жашы, ака, тишин бир ачып коеюнчу ушунун. Тишин ачып көрсөтөлүчү. Мына. Так, мына жагын жан. Аха. Ооба, болду. Жабагылар экен да булар, а? Мунун бою бийигирээк окшойт торунун. Мунуку бийигирээк. Бийигирээк экен. Баасын айтың эми, Нурдин ака. Ошол 130 000. А, бул дагы 130 000. 130 000 сом кеми бар. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, достор. Айтылган баалардан кеми болот, баалашып көрөсүздөр. Нурдин ака, анда соодаңызды берсин, ака. Бир жакшы клиенттер келсин. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Таза дыйкандын колунан ушул бээлерди, жабагы тайларды соодалашып келип алып кетсеңиздер болот. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.